Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Көңүл буруңуздар. Биз ордолуу Ош шаарынан сиздерге жалындуу ысык салам айтабыз. Мына ушул көп кабаттуу үй жаңы турак жай комплексинин сегизинчи кабатынан сатыла турган бир бөлмөлүү батир көрсөтөбүз. Визион курулуш компаниясы тарабынан курулган Виктория турак жай комплекси Курманжан датка көчөсүндө, облустук акимиятка же болбосо мэрияга жакын жерде жайгашкан. Бул жерде сол тарапта мэрия жайгашкан, анан площадь, ак үй, а бул жерде болсо көрүп турасыздар, жаңы турак жай комплекси. Азыр биз бул жагынан киребиз дагы, ушул чекедеги подъезддин сегизинчи кабатына чыгып, батирди көрсөтөбүз. Чыгалы анда, жүрүңүздөр. Мынакей, туугандар, биз азыр тепкич менен сегизинчи кабатка көтөрүлүп чыктык. Нар жагында тепкич турат, а бул жерде болсо эки лифттин орду каркастары менен турат, туугандар. Бул жака коридор менен түз келгенде сол тарапка бурулат экенбиз. Сатыла турган батир ушу күн чыгыш тарабында жайгашыптыр. Бир бөлмөлүү батир, 48,15 квадрат метр чыккан. Мына ушул батир, туугандар. Мына кире бериш эшиги ушул. Азыр кирип, сиздерге планировкасын тааныштырып коеюн. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына кирип келдик. 48 чарчы метр экен да, мындайча айтканда, тоголоктоп айткандачы. Бул болсо киргенде мына коридору бир 9 квадраттын тегерегинде чыгат экен, 3гө 3, 9 квадрат. Оң жактан баштайбыз. Оң жакта чакан кладовка, майда чүйдө койгонго. Андан кийин ажаткана чакан, туугандар, көрүп турасыздар. Ал эми сол тарабында болсо, карама каршы маңдайында, а бул жакта душевой ваннасы болот, чоңураак санузел. А бул жагына душевой ванна коет, а бул жагына болсо раковина, күзгүлөрү менен, кир жуучу машиналары менен коюп койсо болот. Ал эми төрдө, оңдо солдо эки бөлмө катар жайгашкан. Оң жактагы чоң эшиктен кире турган болсок, бул чоң зал, конок бөлмөсү, спальный, универсалдуу чоң бөлмөсү. Туурасы 3 метрден ашуунураак экен, ал эми узундугу 6 метр чыгат экен, туугандар. Көрүп турасыздар, бул спальный, зал, универсалдуу бөлмө. Андан кийин сол тарапта болсо ашканасы жайгашкан. Бул ашканасы дагы чакан, узундугу 5,5 метрдин тегерегинде чыгат экен. Ал эми туурасы болсо 2,5дан көбүрөөк, 3 метрге жакын. Электромонтаж толук бүтүптүр, мына кабелдерин бүт тартып коюптур. Эми ички карашыбактарын жасап, анан стяжкасын куйса керек. Кийин анан терезесин коюп, чоң эшиктерин, брон эшиктерин коюп бүтүрүп берсе керек. Эки бөлмөнүн терезеси тең күн чыгыш тарапта жайгашкандыктан, бул жактын көрүнүшү аябай жакшы экен. Мына караңыздар, борбордук аянт, обул акимият, нар жагы мэрия, Токтогул паркы, о юго восток унадырдан бери бүт баары даана, аябай жакшы көрүнөт экен. Бул жагы мына стадиондун дагы чекелери көрүнүп турат экен, аябай жакшы экен. Бул сегизинчи кабат, туугандар. Ушул батир сатылат. Жалпы аянты 48 чарчы метр, баасы 650 доллардан бир квадраты. 650 квадрат, 650 долларды 48,15ке көбөйтсөңүздөр, бул батирдин жалпы баасынын суммасы чыгат. Анан ошого карап, ээси менен келишип, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Биз эми колдон келишинче көрсөткөнгө аракет кылдык. Мына электромонтаждарын бүт баарын жасап коюптур, бирок канализация, таза суу, ысык суу, муздак суу трубаларын азырынча тарта элек экен. Эми аларды да тартып, калган иштерин да бүтүрүп, кудай буюрса, курулуш компаниясы сиздерге ремонтко колдонууга берсе, анда аябай жакшы болот. Жакшы жери, мына күн чыгыш тарабында, площадь тарабында жайгашыптыр, ошонусу зор экен. Бул болсо мына сегизинчи кабаттын коридору. Бул жерде маңдайда дагы бир кошунанын батири, төрдө болсо дагы эки кошунанын эки батири бар экен. Коридору кенен экен. Кудай буюрса, сиздер үчүн куттуу батирлерден болсун деп дуба тилек кылалы. Сатылат 650 доллардан квадраты. Ош шаары, Визион курулуш компаниясы, Виктория турак жай комплекси. Жакса, сүйлөшүңүздөр, биз экранга телефон номерларын жазып койдук.